Бүгін Кыргызстанда 60 адамдан коронавирус анықталғанын Саламаттык сактоо министрин орунбасары Нурболот Өсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 25, анын 2 Россиядан келген курсанттар, Чүй облусунда 3, 2 Россиядан келгендер, ал эми Нарын облусунда 32 кишиден вирус табылган. Обсервацияда 2137 адам жатат. 60 учурдун 52 учуру байланышкан адамдардын арасынан табылды. Авал курч вирустун жугуу потенциалы бийик, деди Өсөнбаев. Ушуну менен өлкө аймагында коронавирус жуктургандардын жалпы саны 1722 болду. Анын 1113 айыгып, 16 киши көз жумду. Түштүк Кореядан Кыргызстанга гуманитардык жардам келди. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. COVID-19 коронавирус менен күрөшүүнүн алкагында жардам иретинде Түштүк Корея Кыргызстанга 300 000 доллар бөлүп, ага ПЦР тесттер жана коронавируска тест алуучу жабдуулар сатып алынды. Мындан тышкары Түштүк Кореяда Кыргызстандын элчилигинин аракети менен 28 000 ашуун доллар өлчөмүндө каражат табылып, ага дагы жеке компаниялардан жана өнүктөштөрдөн ПЦР тесттер алынды. Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коому авиакаттандар аткарыла баштаганда жүргүнчүлөрдү эрте келүүгө чакырат. Буга чейин өкмөт Бишкек Ош авиакаттамын жандандырууга уруксат берген. Ал коронавирус пандемиясынан улам токтотулган. Эми карантиндик чектөөлөрдүн жеңилдеши менен 8 июндан баштап иштейт. Компаниянын маалымат кызматы акыркы абалга байланыштуу аэропорттун имаратына жашы жете элек балдары бар жүргүнчүлөр, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар билети менен гана кире ала тургандыгын түшүндүрүүдө. Кире бериштен жарандардын дене табы текшерилет. Компания өкүлдөрү адамдарды имараттын ичинде беткап кийип жүрүүнү сунуштоодо. Кыргызстандыктар 1 июндан баштап Тоо, Капчыгай, Көлгө тоскоолдуксуз бара алышат. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов билдирди. Анын айтымында бул датадан тарта аталган жерлерде бардык шлагбаумдар алынышы керек. Министр Тоого же Көлгө эс алууга барчуларга жанында документ сөзсүз болушу керектигин эскертти. Анткени жолдо санитардык карантиндик посттордон документ текшерип, дене тапты өлчөп калышы ыктымал. 2019-2020 окуу жылын жыйынтыктоочу жалпы республикалык тестирлөөгө катталган бүтүрүүчүлөрдүн саны 41727'ни түздү. ЖРТ'га катталууга үлгүрбөй калгандарга кошумча мүмкүнчүлүк берилет. Билим берүү жана илим министрлигинин басмасөз катчысынын билдиргени боюнча, катталууга жетишпеген бүтүрүүчүлөр 20 июнда же 23 июнда саат 13:00-дон 17:00 чейин тест борборуна кайрылышы керек. Жалпы республикалык тестирлөө быйыл 21-25 июнга чейин өтөт. Жыйынтыктарды жарыялоо жана таратуу 13 июлдан 19 июлга чейин жүрөт. Коронавирус пандемиясына байланыштуу түзүлгөн өзгөчө кырдаал шартында быйыл Кыргызстанда 9-11 класстын бүтүрүүчүлөрү мамлекеттик сынак тапшырбайт. Билим берүү жана илим министринин буйругуна ылайык бүтүрүүчүлөргө тиешелүү сабактар боюнча баалары жыл ичиндеги жалпы жетишкендиктеринин, анын ичинде текшерүү иштеринин черектик жарым жылдык бааларынын негизинде коюлат. Аны министрлик иштеп чыккан жоого ылайык түзүлгөн предметтик комиссиялар ишке ашырат. Кыргызстандын мамлекеттик каттоо кызматы биометрикалык паспортторду даярдоо боюнча германиялык Мюллбауэр компаниясы менен келишим түзгөнүн кабарлады. Мекеменин маалыматына ылайык, учурда кырдаалга байланыштуу келишим видео конференция аркылуу түзүлдү. Келишим боюнча Мюллбауэр ID Services компаниясы алдыдагы 3 жыл ичинде биометрикалык паспорттун 1,5 миллион бланкын даярдап берүүгө тийиш. Бул компания Кыргызстанда биометрикалык паспортторду сатып алуу жана жеткирүү боюнча тендерди 27 апрелде утуп алган. Жалал-Абад облусуна караштуу Алабока районунда катуу шамал катталды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз катчысы билдиргендей, 29 майда болжол менен саат 19:00 катуу шамал болгон. Учурда ылдамдыгы такталууда. Шамал Алабока айыл аймагынын Жаңы шаар айылында бир турак үйдүн 7 даана шиферин, бир сарайдын 15 даана шиферин учуруп кеткен жана 5-6 даракты кулаткан. Жерин Алабока районунда өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 2 кызматкер жана камсыздандыруу ишканасынан 1 адис тартылган деп айтылат маалыматта. Республикада балдар жана өспүрүмдөр арасындагы Карек кинофестивали тасмаларды кабыл алды. Бул тууралуу Карек балдар кинофондунун жетекчиси билдирди. Анын айтымында конкурска 10 жаштан 17 жашка чейинки окуучулар катыша алат. Балдар каалаган жанрында «Мен жана коом», «Мен жана менин үй бүлөм»,
Бул менин дүйнөм деген темаларда камерага же телефонго 10 мүнөткө чейин кыска метраждуу кино тартышы керек. Жеңүүчүлөр мыкты көркөм тасма, мыкты анимациялык тасма, мыкты документалдык тасма, мыкты режиссер, мыкты оператор, мыкты сценарист, мыкты монтажер, мыкты жаш актер, мыкты жаш актриса калыстардын атайын сыйлыгы номинациялары боюнча аныкталып, статуэтка, диплом жана баалуу белектер менен сыйланары кошумчаланды. Кыргызстандык курама командалар эл аралык мелдештерге 1 июндан тарта даярдануусун баштап машыгууларга киришет. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин маалымат кызматы кабарлады. Биринчи кезекте сөз Токио Олимпиадасына жолдом берүүчү мелдештерге катыша турган курама командалар тууралуу болуп жатат. Эл аралык мелдештер башталса, катышы үчүн олимпиадалык эмес жана улуттук спорттук оюндардын түрлөрү боюнча дагы машыгуулар башталат. Тасмадагы Ош шаарындагы төрөтканада обсервация шарттарына нааразы болгон 50 эне. Алар ооруканага төрөт үчүн келип, мекемеден илдет чыккан соң, булардагы обсервацияга алынышкан. Кече күнү бул жайдан массалык илдет аныкталган. Жагдай мындагыларды ого бетер кооптондуруп, бир имаратта болгондуктан алардан оолак жайга алып баруу талабын коюшту. Ош шаардык төрөт үйүндө жалпы 422 адам обсервацияга алынган. Алардан 64 изоляцияда даярланып жатат. Жогорудагы талаптан кийин бүгүн анализи таза чыккандар жана ден соолугу жакшылар бардык шарты бар обсервацияга которулган. Медициналык жардамга муктаж бейтаптар болсо төрөтканада калтырылды. Кечээ эле биз ошол шарты бар, толук шарты бар клиникаларга ошол жердеги жаңы төрөгөн энелерди, балдар менен чогуу ал жердеги медицина кызматкерлерин обсервацияда жаткандарды башка ошол толук шарты бар клиникаларга обсервацияга алдык. Алар толук шарты менен көзөмөлгө алынып жатат. Ош шаардык төрөт үйү 13 майдан баштап обсервацияга жабылган. Мында бейтаптар жана медицина кызматкерлери кошо алынган болчу. Кече күнү массалык түрдө коронавирус элдети аныкталган соң абалы жакшы болгон бейтаптардын жакындары дүрбөлөңгө түшө башташкан. Мындан улам бүгүн алар бардык шарттары бар клиникага обсервацияга которулушту. Бирок бул жакта калган абалы оор бейтаптардын жакындары дагы бүгүн дүрбөлөңгө түшө башташты. Антибиотик укол кылды, баласын өлүп калды деди. Эне бопту деди. Канабат Хакимованын кызы 8 жылдан бери балалуу болбой эми гана тилегине жетишкен болчу. Бирок обсервацияда жаткан учурда наристе чарчап калган. Ооруга байланыштуу кызынын анализдери таза чыккан. Бирок ден соолугу начарлап дарыланууга муктаж. Деген менен жаңы учур катталгандан бери кызы кабарсыз болуп жатканына тынчсызданып жатышат. Антибиотик берип неберем чарчап калыптыр. Мейли бул оорулар Аллахтан экен. Мен кызымдын абалын эле билейин деп жатам. Үчүн жоготуп реанимацияга төштү дешет. Аныгын билели десек минтип тосуп коюшкан же маалымат бербейт. Мындагылардын талабы жок дегенде жакыныбыздын абалы кандай билсек, видео аркылуу байланышып көрсөк дешет. Телефон аркылуу жок дегенде дарыгер менен байланышка чыга албай дүрбөлөңгө түшө башташкан. Обсервациянын бардык шарттарына макулбуз. Болгону телефондо видео чалуу аркылуу көрөлү, сүйлөшөлү. Жакыныбыз кандай абалда? Эмне берип дарылап жатышат, билели. Болту деди 40 кирген. Бизге эч ким эч кандай маалымат бербей жатат, түшүндүрүп айтпайбы. Мурда врачы жанында жаткан шериги менен байланышып турчубуз. Алар башка жака чыгып кетиптир. Неме кылышыбыз керек? Ош шаардык төрөт үйү 13 майдан бери карантинге алынган. Ал күнү 13 бейтаптан коронавирус чыккан. Ошондон бери 282 кызматкерден, 145 энеден, 108 ымыркайдан ПЦР анализдери алынган. Алардан тышкары 20 апрелден бери төрөп, үйлөрүнө чыгып кеткен 162 эне да анализ тапшырган. 26 майда төрөтканада иштеген 7 медициналык кызматкерден вирус табылса, 28 майга караган суткада 34 адамдан бул илдет табылган. Мындан улам обсервация мөөнөтү дагы узарды.
Өзіңі ролеп көргілі 34 адам, 34 жерден, бұл жерде өзгөндің келгені бар, Алайдан келген, Аравандан келген, шарын ішіндегілер бар, әрбірінің үйбілесі бар, алар тығыз болмақтағы, азыр ұшол 34 адамыздың контактыларылы бір ғанчаға шығып кетмекте, 882 кемесі 3000-ден ашып кетші мүмкін болчу. Ошон турукташтырып алып қалдық. Еске сала кетсек, массалық ору жуқтыру фактысынан кейін ош шары орунын жаңы очуғы аталуыда. Облыста мындан сырткары 4 оор жүк ташуучу айдоочулардан дагы COVID-19 аныкталды. Ошто үй карантинде жүргөн жарандардын да саны өскөн. Алар 2014 адамга жеткен. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.